bugünkü günde koopsuz şaar iştep atat degende sözden alısmın. Anткени bunu bugünkü günde 2019 yılının 4 martından beri bugünkü çeyin Чүй облусунда жана Бишкек шаарында штаттык режимде иш алып барып жатат. Бузууларды каттоо. Эгерде эреже бузуу болгон болсо, сөзсүз түрдө бул аппараттык программа комплекс менен жарандардын жардамсыз эле иштеп автоматтык түрдө бул эреже бузууларды формировать этет да. Анан биринчиден ошол жанакы тартылган видео материалдын баары ошол инфоком мамлекеттик ишканасына чөт. Ал жактан ошол машиненин бардык белгилери, машиненин унаанын, унаа каражатынын маркалары жана ошол юридикалык даректери менен формирация этилип, атайын электрондук токтом биздин мониторинг борборуна чөт. Бир күндүн ичинде бул 3000-3500 чейин эреже бузуу катталат. Бир күндө bir sotkada da buna. Misal üçün, 28-ci iyundan 29-ci iyunga karagan bir sotkada 3173 erece kattalıp, elektron toktomlar toltırılıp, bu bizge gelip çıkındırdı. Anan yürüdikalı kantergestlerge yönetildi de. Эгерде токтолуп кетсек, мына 2019 жылдын ошол күнүнө чейин 3 200 000 чейин эреже бузуу катталды. Анын үстүнөн төлөнгөнү 78.5% түзөт. Жалпы көлөмүнөн республикалык бюджетке 2.5 миллиарддан ашкан акча каражаты түштү. Бул 2019 жыл 4 апрелден баштап бүгүнкү күнгө чейин бул ошол коопсуз шаардын эреже бузууларында катталган айыптардан түшкөн сумма каражаты бул түздөн түз республикалык бюджетке чөт. Эреже бузуп анан текшерип атабыз деп атпайбы? Булар бир күн, эки күндүк менен текшерип атат. А булардын бузуу эрежеси катталгандан кийин электрон бир ай, эки ай болду дешип атат да. Бул анткени бирде инфосистемасынан баягы обработка болуп чыгып келгенчекти бир ай, эки ай өтүп кетиши мүмкүн. Ал убакыт бул айып эреже кароо эрежеси бул 6 айдын ичинде токтом чыгарылат да. 6 айга чейин токтом чыгарылса бул мыйзамдуу болуп эсептелинет да. Мыйзамда ошондой жазылган. Эгерде бузуу эрежеси 6 айдан кем эмес убакытта электрондук токтом чыккан болсо, же болбосо протокол жазылган болсо, бул мыйзамдуу болуп эсептелет. Эгер 6 айдан өтүп кеткен болсо, токтом чыгып, бирок ошонун дарегине жетпей атышы да толук мүмкүн да. Анткени жарандар ошол даректерин которуп кеткен учурлар болот. Ошол бизде базада унаа катталгандагы дареге туруп калышы мүмкүн. Ошондуктан баягы бүгүнкү күндө шаарыбызда да өзгөрүүлөр болуп атпайбы? Частный үйлөр бузулуп, этаж үйлөр салынып кетип атат. Бул мындай эреже бузуп анан көмүскөдө калып кеттүү дегенден алысмын. Бардык эреже бузуулар менен бүгүнкү күндө ошол жарандар жанагындай арзандатылган мөөнөт менен төлөп атат көпчүлүгү. Ал эми ошол жерде өз убагында төлөбөй жүргөн жарандарыбыз да бар, жок эмес. Бир машинада 100 000 ашып кеткен эрежелер бар. 100 эреже бузуу болушу мүмкүн. Же болбосо 100 ашып кеткен эреже бузуулар болушупу. Бул боюнча биздин кызматкерлер күн сайын электрондук система, ар бир кызматкерибиз атайын электрондук планшеттерди алып бергенбиз. Бардык республикада бар булар. Ал жерде бүгүнкү күндө коопсуз шаар камераларынан катталган айыптар дагы жана инспекторлор тарабынан колго жазылган протоколдор боюнча дагы толук кандуу маалыматтар бар. Ал жерде ошол инспекторлор эгер убагында төлөбөй турган болсо автоунааларды айып анча коюлат. Мурда
Kopsar жаңы камерасы жаңы иштеп баштаганда бир күндө 30 000 чейин токтом чыгарчубуз. Мына азыркы күндө ошо камералар турган жерлерде жарандарыбыз эреже бузууну токтотуп келаткандыгын бир мааниси да. Анткени бүгүнкү күндө ошол 3 000 3 500 000 чейин ошол токтом чыгарабыз да.